Активдүүлүк өзү негизи 3 бөлүктөн бөлүп карайт элек. Анткени активдүүлүк дегенде бул эң биринчи мисалы коомчулукта активдүү болуу, кандайдыр бир жаатта турмуш тиричиликке керектүү жаатта, то есть бала бакча боло турган болсо, мисалы турмушка чыгып бала бакчага көйгөйнө калган болсок, ошол жааттагы көтөрүп чыккан маселелер боюнча активдүү болуу, жаштар менен иштегенде активдүү болуу жана өзүбүздүн ошо профессионалдуу түрдө кайсыл кесипти аркаласак ошол жаатта да активдүү болуу деп эсептейм. Анан активдүүлүк өзү негизи кантип активдүү болуп калдыгың өзү, эмнеге активист деп өзүбүздү атайбыз. Бул 3 себептен деп ойлойм. Биринчиси бул тубаса. То есть бул мурда бизге чейинки ата энебиздин тарбиясында бар болгон, то есть билимдери болгон, аны биз түбүнөн деп коет го, баягы бул түбүнөн эле өзү активист, мурда окуп жүргөндө эле ушул депчи. Анткени уже ичиңден кыжданың бар. Биринчиси ошондон болушу мүмкүн, экинчиси билим алуу менен. То есть биз кантип активдүү болобуз? Бир жаатта климаттык өзгөрүүгө ыңгайланышууда, бир жаатта өзүбүздүн кесибибизге жараша активдүү болуп кетебиз да. Билим алып, канчалык биз билимди толуктаган сайын, ошончолук бизде элде ушундай көйгөй бар экен да. То есть өзүмдө ушундай көйгөй бар экен. И ошол көйгөйдүн үстүндө бир канча иштерди алып баруу менен биз коомчулуктагы көйгөйлүү маселелерди алып чыгып, ошолордун элдин үнүнү чечим кабыл алуучуларга жеткизип атканда дагы өзүбүздү активист катары таанып калышат экен. Анан үчүнчүсү бул муктаждыктан келип чыккан активизм да. Муктаждыктан дегенде балким азыр Достук айылы Кайра Баткен шаарына көчүп чыкты. Булар балким булар пассивдүү эле адамдар болушу мүмкүн, бирок Баткен шаарына чыкканда бул жаңы жерге ыңгайланышуу, мындайча айтканда таза суу маселеси, бала бакча маселеси, өздөрүнүн турак жайынын маселесини ошол жерде дагы кээ бир пассивдүү отурган кыз келиндер да, же болбосо улан кишилер пассивдүү түрдө отурган болсо дагы өзүнүн турмуш шартына байланыштуу алар муктаж, муктаждыктан келип чыгып, алар дагы оюн айтуу менен коомчулукка мындайча айтканда өзүнүн активдүүлүгүнү көрсөтүп баштайт деп эсептейм да. Ошон үчүн активдүүлүк бул ошол 3 жааттан келип чыгат.